Сталин өлгөндө ыйлагам: эми кантип жашайбыз, Сталин жок. Өзүнүн чыгармачылыгында Чыңгыз Айтматов явный антисоветчина. КГБ буларга үстүнөн арыз жазгыла десе, анан алар жазыптыр, орустарды жаман көрөт деп. Чоң Таштын дачасында кымыз ичем деп, ошол жакта отуруп, анан ошонун буйругу менен кыргыз элибиздин каймактары кырылып калган. Сабак өтүп атса, терезени келип тыкылдатат: «Чык, поездга түшүп, согушка кетесиң». Чындап эле Жамиляны кыргыз окурмандары биринчи кабыл алган жок. Терезеңе айтып калат да: «Сага калыңды аз төлөштү, сен эмне ушундай?» дейт. Анан мен айтам: «Ай, жанагы "Свидание с сыном" дегендин идеясын беришпедиби, ал кандай калың?» десем, «Ии, ушинтип мени жеңип кетесиң», — деп айтар эле. Төрөкул Айтматов менен кошо 37-38-жылы карапайым эли менен, кадимкидей мугалим, врачтар менен кошо 137 кишини атып, Чоң Таштагы НКВД лагериндеги бир кирпичный завод бар экен, ошол кирпичный заводко салып, жер үстүнө жер коюп, кайра салып, кайра жер коюп, көмүп койгон. Ошол неужели 57-жылы анда НКВД эмес, НКВД 46-жылы переименование болуп, МГБ болуп калган, Министерство госбезопасности, неужели ошол МГБде ошол маалыматтар жок болчу? Анын баарын жок кылышканбы же архивдерин ачып издеп көрдүңүзбү анан? Менин түшүнүгүмдө, жанагы протокол, ушунча киши атылсын деген протокол бар да, ошону Москвага жөнөтүшөт, Ежов. Квотаны аткардык деп, квота түшчү да, ушунчаны атып салгыла деп. Каяка көмгөнүн эч ким билбейт. Жок. Жашыруун. Архивдерине жазбаптырбы? Жазылбаптыр. Анан Бөбүрө эже айтканда гана табышты да. Анан жана көрдөн табылган документтер аркылуу. Эми ал мындай болгон да: кыш бышыруучу завод кышты жасатат. Ал эми жанаг топурак, кум, тиги неме кылып, анан аны бекемдеш үчүн ысык температурага кармаш керек. Ошон үчүн камера болгон, камера обжига. Ошол камерага, ал камерада дайыма ысык температура болуп, ал жер таза болот да. Мындай айталы, кычкылтек же бир башка бир немелер, заттар жок да. Ал жерде таза болуп, анан ошол жерге немелер ыргытылып калат. Алар ыргытылып, анан көмүп, анан ал тиги чирип кетиш үчүн кислород керек тияка. Кислород өтпөйт. Ну, өткөн, бирок баягы анча мынча баарын чиритип, айрыкча үстүңкү катмарда жаткандар. А ылдый жактагы ошо биринчи ташталган, айталы, Төрөкул, Жусуп, дагы бир Абдрахманов, анан еще төрт кишинин кагазы да болот да. Ооба, обвинительный заключение. Анан ошол сакталып калган. Мен да таң калдым да, 53 жылдан кийин жанагы кагаздар окулат экен. Вот, пожалуйста, и Айтматова Турекула мы нашли. Все его, бедный, его Чингис ищет Этот, по всему Советскому Союзу. А он Юрий вот он. Константинович, А он вот где. сюда все снимается. Я. Мы нашли, да? Состоял, что там состоял Туркестанский. А он вот он где. Айтматов Тюрекул. Установлено. Обвиняемый Айтматов, являясь выходцем из антисоветской Баиманапской среды, 26 года был завербован в социал-трудовую партию. Айтматов был осведомлен Исакеевым и другими участниками организации, да, И он Туранской партии, СТП. И он Он разделял разделял эти формы, методы борьбы. методы борьбы. Кантип деп ишенбей койдум да дегенде. Анан мен, мага Илгиз Төрөкулович түшүндүрүп берди: ал жер ошондой кургак болгон, таза болгон. Ошо ал жерге баягы чирите турган немелер, Чөйрө. атомдор, молекулалар кирген эмес. Көмүп коюшкан деп. Ошонун аркасы менен табылып калды төрт кишиники. Мүмкүн, башканыкы да болгон чыгар, бирок алардыкы чирип калган, баягы үстүндө. Үстүндө турганда. Ошон үчүн төртөөнүкү табылыптыр. Ошон үчүн жана төрт кагаз табылды. Убагында сүрөткө тартып калышты да, алар абага чыккандан кийин майда майда болуп Жок болду да, кислород менен контакт. Ооба, уже болбой калды. Допустим, самую так ответственную работу Юрий Константинович. Бар, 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 бар. Номер там есть. Объявили заключение. Заключение. 10 чакты жыл өтүп калган. Ошко командировкага барып, бир прокурорго кирмекмин да, бир аялдардын иши боюнча. Азыр фамилиясын унутуп атам абишин. Анан сүйлөшүп, баарын жакшы бүтүрүп, анан чыгайын десем: «Эже, мына сүрөттөрдү көрдүңүз беле?» — деп мага сүрөттөрдү көрсөттү. «Баягы казуулар жүрүп аткан кезде мен прокурор болчумун», — дейт. «Анан мени ошол жерге прокурор катары коюшкан», — дейт. «Анан ушул кагаздар табылганда мен ошол замат сүрөткө тартып калгам буларды», — дейт. Анан мага Жетишип калыптыр да, э? Анан ошол өзүндө бар экен ошол сүрөттөр, мага көрсөттү. Сүрөттө кагаздар жана төрт кагаз, анан кийин дагы баш сөөктөр, анан дагы жана сөөктөрдү жыйнап койгон жеринен баарынан иши кылып, ар кандай сүрөттөр бар экен. Алып калдыңызбы ошо? Анан мен жана баш сөөктөрдү көргөндө башым айланып кетти. Мен муну албайм, бирок тиги кат сүрөтүн алам деп, каттын сүрөтүн алдым. Ошо китепте бар ал сүрөт. Андан тышкары, негизи ошол кароолчу көрүп калып, өзүнүн кызына кетип атканда айтып берген, бул деле Кудайдын чоң белгиси. Ооба, бул дагы. Ошол жөнүндө дагы айтып берсеңиз кыскача тарыхый маалымат берсем. Бул 37-жылы кыргыздын НКВДсы, Кыргыз СССРнын НКВДсына Лоцманов деген бир жигит келет. Ооба, ал Орусияда анча мынча ооруп, анан бул жакта ошол Чоң Таштын дачасында кымыз ичкен. Кымыз ичем деп. Кымыз ичем деп, ошол жакта отуруп, анан ошонун буйругу менен кыргыз элибиздин каймактары кырылып калган. Ошол список, тизменин баарын түзүп жана Ежовко жиберейин деп баарын түзүп, ошол киши анан 38-жылы өзү атылып кетти. Өзү атылып кетти. Ушундай чоң кылмыш жасагандан кийин Кудай дагы аны жазалады. Бирок ушунча кишини кантип өлтүрөм, мындай бул кылмышты кантип сыр кылам, кантип жашынтам деп, ошол дачаны таап туруп, Чоң Ташта, бул мурда НКВДнын бийик кызматкерлеринин дачасы болчу. Анан 47-жылы болуш керек, лыжный бир немеге берип коюп, азыртадан бери ошо лыжный курорт калды да ошон. Анан 137 кишини аттырып, бирок 138 сөөк табылып калган. Бирөө бир аялдын сөөгү экен, мүмкүн, бир күбө болуп калган деген кандай ойлор бар да. Белгисиз да. Белгисиз болуп атат. Анан ошол жака көмүп, катып койгон, бирок ошол сыр ачылып калды. Ошол ачылып калган жөнүндө кыска айтып берсеңиз, кандай болгон? НКВДчылар негизинен мындай карап көрсөң, фамилиялары, немелери бүт баары орустар жана еврейлер. Алыстан келген, Кыргызстанда жашаган эмес. Тиешеси жок. Кыргыздарды түшүнүп, ага бир боору ооруган кишилер эмес. Алар жанагы немелерди эле аткарып жүргөн. Туура, Лоцманов, мисалы үчүн, Иванов деген. Ооба, Лоцмановдон мурун Четвертаков деген болгон. Три, значит, вот здесь. Еще, ничего, ничего. Мана, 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 мана. Так. Опять тот же следователь, вот сволочь, а. Кульц. Айн. Это прокурор. Но все равно. Военно. Кульц Айн, сволочь. Что же за фамилия? Какая она? Это евреи или немцы? Лоцманов, народный нарком внутренних дел Киргизской ССР, утверждаю. 38-й? Я. Да, 38. 38 год. Алар эми үй бүлөсү менен келип, анан жакшы жашагысы келет. Анан ошон үчүн шаарга жакын жерде, тоодо, сонун жерде, мына Чоң Таш деген жер сонун да тим эле. Анан ошол жерден өздөрүнө дача салышат. Эс алып туралы деп. Ал жерде жалпы тиги кызматкерлери үчүн мен бир көргөм, жаңы ачылганда узун бир имарат, эки имарат, ар биринин ичинде ошо эки жакта бир бир бөлмөдөн ошол ар бир үй бүлөгө беришчү экен. Андан башка немеге, Лоцмановго окшогон начальниктерге атайын үй курулуп, анан жанагы сторож, ал жерде немелер бар да, аларга кызмат кылган кишилер, ошолорго бир жөнөкөй үйлөрдү салып беришет. Анан ошо 34-жылы Бүбүранын атасы ошол жерге сторож катары кабыл алынат. Ал жерге иштейт, үй бүлөсүн алып келип, ошол жерде жашайт, көрөт ушунун баарын. Ал жерде дагы бир корпус болот. Бияктан, түрмөдөн баягы суралып жаткан кээ бир кишилерди ошол жака алып барып, ошол жактан улантып, пыткаларды ошол жерден неме кылып, өлтүрүп, көмүп коюп, ушинтип көп неметкен экен. Мен ал корпусту да көрүп калдым. Менин оюма ошо жыты да келип атты да. Анан ошол мен эми билбейм, бул чынбы, жокпу, мен больницада жатып калдым. Анан бир аял жанымда жатты. Анан экөөбүз сүйлөшө кеттик чоң таш жөнүндө. Анын жээни бар экен, жээни летный училищеде окуйт экен. Ошол көрөм деп келди тиги аялды, немесин, эже, тайэжесин. Анан анда дагы жана чоң таш жөнүндө сөз болуп кетип, анан тиги бала айтты: «Летный училищеде окуйт, бизди практикага алып барды», — дейт, «чоң ташка». Анан барганда неме казгыла деди дейт, окоп. Окоп каза баштасак эле сөөк чыгат дейт. То есть жанагы 137 кишиден башка дагы көп сөөктөр ошол жерге көмүлгөн, айтылган эмес. 38-жылы жанагы 137 киши көмүүлөрдүн астында НКВДчылар ойлойт: эми мынча кишини каерге көмөбүз? Мисалы үчүн, Орто Сай, дагы бирдеге, ошо ал кезде шаардын сырты да бул айылдар. Анан ошол айылдарга бир көр каздырсак, анан ошол жерге алып барып көмсөк, бирок кандай болсо дагы жергиликтүү эл билип калат, ошол жерди барып өздөрү болбосо иттери, малдары барып ошол жерди неметкенде, анан билинип калат. Анан жашырыш үчүн эмне кылабыз деп көр таппай турганда, анан Лоцмановдун оюна жанагы кирпичный заводдун немеси, ал кезде булар уже баарын куруп, кирпичтин кереги болбой калган да. Анан ушул немени эле, камераны эле көр кылалы деп, анан ошону ошол жерге алып барып көмүшкөн. Үстүн жаап, анан кийин ал дөңсөө катары болчу. Кишилер өйдөдөн ошо көрдүн үстүнөн лыжа менен, чана менен өтчү. Ой, ой, ой. Ал жер ошо кийин НКВДчылар таштап кетет спортсмендерге. Анан шаардыктар барып эс алчу суббота, воскресеньеде. Сыягы атайын жиберишет го немеге, тиги завод, фабрикадагы иштеген кишилерди ошол жака барып эс алгыла деп уюштуруп профсоюз. Эми бул баягы НКВДнын немеси эле дегенди унуттуруп, спортсмендердин немеси, лыжа тепкен станциясы деп эсептесин деп аракет кылышкан да. Анан ошондо ошол жерде тизмеде бир орус фамилия бар эле, ошонун кызы айтканын уккам: «И мен ушул жерге келип, ушул көрдүн үстүнөн чана менен тепип өтүп кетчү элем, мен аталардын сөөгүнүн үстүнөн чана тебиптирмин», — деп бир кайгырып айтып атканын эсимде да. Анан мен өзүм дагы бардым үй бүлөм менен ошол жака. Анан менин жолдошум эки балабызды алып, кичине нарыгыраак бир жакшыраак жер бар экен деп, ошол жака барып тээп атышты. Мен болсо ошол жерде скамейка бар экен, ошого отурдум. Балдар кичинекей, үстү суу болуп келсе, анан мен кийимин которуп берем. Анан жолдошум урушту: «Сен эмне, ушул жерге келсек, ушундай аба, ушундай сонун жер, ушу бир чанага тээп же лыжага тээп койбойсуңбу, эмне отурасың сен, кыймылдабайсың?» — дейт да. Ага мен болбой койдум, жок, теппейм деп. Анан өзүм ойлойм, Кудай мени сактаган экен. Ошол нерсени көрсөттү: ушул жерден эл өтүп атпайбы, ошол жерден эметип койбойсуңбу, тээп койбойсуңбу деди. Анан жок, көңүлүм жок эмне үчүндүр деп, ошо балдардын кийимин которгонго эле отурдум да. Ошондо тиги кароолчу көрбөй калганда, билинбей калмак экен да, э? Кароолчу деле көргөн эмес, бирок ошону неметкен да, подозревать эткен да. Анткени буларды кетирет да немеден. Көмүп аткан кезде. Дачадан кетирет, барып бир айылыңа барып жашап кел деп. Анан араба менен ошол жерде бир досунун үйүнө кетет. Анан бирок неме дейт: «Сен келип малды карап тур», — дейт, жанагы жылкыларды, уй болгон наркы берки. Сүтүн ичип атышканда, э? Чөп бериш керек, суу бериш керек. Анан ошого эми ноябрь, эч жака чыгарбайт да. Анан барып турат. Барса, ошо жанагы неме көмүлүп калат. Дөңчөнү көрөт. Анан кийин эртеси келсе, анын үстү дөңсө болуп калат. Анан эмне болду ушул жерге? И анан дагы угат да, айыл аркылуу өтөт эми, мына Воронцовка аркылуу грузовой машинелер толтура бир нерсе менен элди, милицияны коюп койгон, чыкпагыла деп. Неме, чоң ташты көздөй машинелер бир нерсе алып кетет түндө. Анан ошонун баарын ойлоп, анан ойлойт: кишилерди өлтүрүп, ушул жака ким экенин билбейт, бирок ошол кишилерди ушул жерге көмдү деген ой менен ошону жашырып жүрөт. Кызы сураса дагы, эмне кыласың, тиги бу деп ошентип. Анан кийин өлөрүндө айтыптыр: «Мен эми карыз кылып кетпейин, мен өлсөм, мен өлгөндөн кийин заман өзгөрсө, элге айт, ушул жерде кыргыздын мыкты жигиттери бир көргө көмүлгөн», — деп. Бүбү эже айта албай жүрөт, албетте, баягы совет мезгилинде. Анан баягы перестройка болуп неметкенде, анан ошондо айтат: «Мен ушундай жерди билем, ошо 37, 38-жылдыкы», — десе, эч ким ишенбейт биринчиден. Ишенсе дагы коркот совет бийлигинен, койчу, ар кайсыны сүйлөй бересиң деп. Анан кудайдан болуп ушул кабар Болот Жумашевич Абдрахмановго жетет. Ал ошол кезде немеде иштеп жүргөн кези экен, НКВД, КГБда. Анан ошол жигит анан болбой көрөлү деп, анан казып, анан жанагы кагаздар табылганда баары неметет. Эми ошондо НКВД, КГБда ушундай маселе турат: бул нерсени элге угузсакпы, угузбасакпы деп. Анан баягы жыйналыш өткөрүшөт. Жыйналышты айтышат: ушундай жер табылды. Муну биз элге угузалыбы же угузбайлыбы десе, коллективдин жарымы «Угузбайбыз» дейт. Кой, баягы бойдон, Советтер Союзу кандай болсо, ошол бойдон жүрөлү. Жарымы «Жок, элге чындыкты айталы» дейт. Ошондо КГБнын начальниги Жумабек Асанкулов айтат: «Жок, элге чындыкты айталы» деп. Ошол кишинин сөзү жеңип кетет да. Ошон үчүн ачылып калды. Ал киши «Кой, айтпайлы» десе, анын баары жашыруун болуп калмак. Анан ушул жерде Асанкуловдун ролу да абдан чоң. Анан, албетте, мына Болот Жумашевич, анан жана аны менен бирге иштеген балдар, булар дагы чоң иш жасады. Убагында бул нерсени ошо Бүбүр эжеге деле, Болот Жумашевичке деле убагында жакшылап колдоп, рахмат деп, бир неме кылып койсо болмок, сыйлык берип, антип мынтип. Бирок унча көп неметпей калды. Бүбүр эже ошол бойдон эле кете берди, жакында кетти. Ошо бир баатыр деп берсе болмок же дагы бир наам берип, кичине материалдык жактан колдосо болмок, бирок болгон жок ал. Мүмкүн, Болот Жумашевич менен генерал Асанкуловго берет. Генерал Асанкулов тирүүбү азыр? Жок. Ал да кеткен. Өтүп кеткен. Болот Жумашевич иштеп атат, бирок жакшы болду, Ата Бейитке барып директор болду. Бирок дагы деле мамлекет көп көңүл бурбайт немесине, ремонтуна каражат бербей, көп жылдар бою абдан кыйналды. Эми ал жерге бир эле репрессияланган эмес, 16-жылдын эстелиги орнотулду, Апрель революциясыныкы, Чыңгыз Айтматовдуку кетти. Эми азыр Баткендеги немелер, курмандыктарды ошол жерге көмүштү. Азыр эми Мамбет Мамакеев да ошол жака көмүлгөн экен, ошого дагы эстелик тургузабыз деп атышат. Ошо мен мурдагы күнү барып келдим. Анан ал убакытта уже апаңыз Нагима Хамзиевна көз жумуп, Ооба. Чыңгыз Төрөкулович алар жагы сөөктөрүн койгондо, ошол жака атамдын дагы көрүстөнү болсун деп эсептелсин. Ооба. Анан жазып койгон, мен өзүм барып көргөм. Мен билбейм, сөөгүң каякта. Ооба, эстелик орното албайм. Ооба, орното албайм деп жазган сөзү бар. Анан Чыңгыз Төрөкулович өзү ушул кабарды укканда кандай кабыл алды? Мен гезиттен окуп калдым. Шаардын сыртында бир 30 километр аралыкта ушундай көп сөөк көмүлгөн көрүстөн ачылды, казуулар жүрүп атат деп. Биздин тиги Кыргыз кыз келиндер педагогикалык институтунун бир юбилейи болуп калды. Анан Франциядан өкүлдөр келип, аялдардын билим алуу маселеси боюнча. Анан ошону менен Францияга бара турган болуп калдым мен. Ошондон кийин барып, кандайдыр бир маселелер бар эле. Анан ал жактан Францияга барып келатканда, Чыңгыз Төрөкулович Люксембургда иштеп аткан. Кой, Элчи болуп. Мен жолдон кире кетейин, мен Европага дагы келмек белем деп, Люксембургка бардым. Барып 2-3 күн жүрдүм. Анан бир күнү айтып калдым: ушундай көп кишинин сөөгү көмүлгөн жер табылып атат деп айтсам, мынтип отурган өзү, башын мынтип ылдый кылып: «Мен уктум, мага Илгиз телефон чалды, бирок аны кантип табасың, ким экенин? Ушунча жылдан бери, мүмкүн, ал 16-жылдыкыдыр, мүмкүн, кандайдыр бир инфекция болуп, адамдар көп өлгөн чыгар, мүмкүн, ачарчылык. Аны кантип табасың, кантип баланча киши экен деп, ушунча жыл өткөндөн кийин кантип табасың?» — деди да, жер карап, мындай кайгырып калды. Анан мен. Унчуккан жокмун. И менин агаларым да мен ойлогондо ойлоп аткан турбайбы. Мен ойлодум да, 37-жылкы болуш керек деп. Анан алар өз ара сүйлөшкөн экен. Анан мен Люксембургтан Москвага кеттим. Москвада бир немеге, Постпредствонун гостиницасы бар болчу, ошого токтодум. Анан лестница менен өйдө чыгып баратсам, биздин жийделик жердешим, бир жагынан тууганым, немеге, Илгиз акенин өкүл баласы Октябрин Садыров деген ылдый түшүп келатыптыр ошо гостиницага токтогонго. Анан экөөбүз учурашып калдык. Анан: «Эже, баягы Көрүстөндөн атаңыздын кагазы табылды», — дейди. «Койчу, ошончо жылдан бери ошо сакталып калмак беле, сүйлөй бересиң да», — дедим да. Анан ал кичине тарана түштү: «Эже, мен гезиттен окуганымды айтып жатам», — деп. Анан ошону менен Фрунзеге келдим. Келип эле Илгизге телефон чалсам: «Чындык», — деди. ГКЧП чыгып кетти. Анан Чыңгыз Люксембургду таштап кете албайт. Москвадан телефон чалып атышат, чыкпаңыз деп, ГКЧП болуп атат деп. Бул август экен да, э? Иә. Август экен да. Ии, август. Анан ал киши Асанкуловго звонить эткен окшойт. Улам откладывается, 23үнө перезахоронение болот деген. Анан ГКЧПга байланыштуу, анан 27сине. Анан кийин Акаевди Москвага чакырып кетишти. Анан ошон үчүн 30уна коюп коюшту да перезахороненияны. Анан Чыңгыз Төрөкулович ошол датага карата келип калды Москвадан, уже неме болуп. Анан болбосо телефон чалып аткан кайгырып, мен буяктан чыга албай жатам, перезахороненияга катышпай каламбы деп жаткан. Анан бирок ошо Асанкуловго телефон чалган окшойт, карындашым ушинтип неметип атат деп. Анан Асанкулов чакырды. Мария эжең экөөбүз бардык. Мындай КГБга биринчи жолу киргеним, тим эле укмуш болдум. Анан ошол жерден атамдын следственный делосун берди, карап чыгыңыз деп. Анан мен карап атам. Анан анкетасы бар экен, өз колу менен жазып кол койгон экен. Анан протоколдор, протоколдун ар бир бетине ылдый жагына Айтматов деп кол коет экен. 10-15 кишинин фамилиясы ошо Айтматовго карата көрсөтмө берген да. Анан ошолорду окуйнчу, ушуларды эстеп калайынчы дедим да. Десем, тиги киши байкап калды окшойт. «Эстеп калам деп убара болбоңуз, ал кишилерде күнөө жок, аларды аябай кыйнап, пыткага алып, эс үчүн жоготконго чейин тиги неме кылып, кыйнап кол койдурушкан», — деди. Анан унчукпай калдым. Анан кийин мына протоколдун ар бир бетине койгон колу анкетадагы колуна окшош эмес го, эмне үчүн десем, айтты: ошо буларды аябай кыйнап, эс үчүн жоготконго чейин алып барып, анан кол койдурушкан же болбосо башка бирөөгө кол койдурушкан деди. Анан иши кылып, баягы көз жаш деген көл болуп акты, эчтеке көрбөй калдым неме болуп. Анан мен немеге алып барып келейин деди. Анда жаңы эле немени, жаңы эле сөөктөрдү чыгарган кези да. Анан Чоң Ташка алып барды. Жанагы камерага бардык. Камеранын түбүндө дагы анча мынча кабырга, омурткалар жаткан экен. Анан приказ бердим, мынуну жыйнагыла деп. Анан ошону менен ошол жерге отуруп өзү куран окуду. Куран окуп, көңүл айтып, эми ал заман ошондой болгон, көп жыл өтүп кетти, эми көтөргүлө муну, көп кайгырбай деп жакшы сөздөрүн айтты. Анан КГБде иштеген киши ушундай болот экен деп ичимен ыраазы болуп калдым. Мурун мен КГБшниктин баары өлтүрөбүз эле деп турат деп дечүмүн да. Ошентип Асанкулов мени Ата Бейитке алып барып, өзү куран окуп, өзү кайра үйгө жеткизип койду. Чыңгыз Төрөкулович качан барды? Анан Чыңгыз Төрөкулович кайра көмүүсүнө келди. Анан неме кылдык, эски аянттан машинелерге жана урналарды коюп, сөөк салынган урналарды коюп, машинелерди катарынан тизип коюп, анан неме болду, митинг болду. Акаев сүйлөдү, Айтматов сүйлөдү. Анан Айтматов сүйлөгөндө айтты: «Ал жерде эме, мына кайра көмүп атабыз сөөктөрүн, Ата бейит деп атайлы», — деп ошол немени айтты. Анан кийин баягы митинг бүткөндөн кийин немелер, машинелер кетти чоң ташты көздөй, биз артынан кеттик. Анан келип, ошондо чоң ташта аябай киши көп экен. Ошо тегеректеги айылдар, атчан атчан, машинечен машине, жөө келгени жөө, тим эле киши көп. Анан ошол жерден жанагы немелерди, чуңкурларды даярдап койгон. Анан немелерди, жанагы немелерди көтөрүп, сөөктөрдү көтөрүп, солдаттар бир мезгилде салып атышты. Музыка мындай, барабан, киши чыдап тура албайт, ушундай эс чоготкондой болдум. Тим эле ошо бир мезгилде баардык ящиктердин баарын көргө салып, анан кийин жанагы барабанный дробь, анан кийин көмө башташты. Анан эми Чыңгыз Төрөкулович ошо Акаевдардын жанында турган, биз Илгиз экөөбүз бери жакта элдин арасында турганбыз. Эми ал албетте өзүнүн кайгысын кийин анан макала жазды «Литературный газетага», ушундай болду деп. Албетте, ал киши үчүн бул чоң мындай бир күтүлбөгөн, мындайды ойго келбеген нерсе болчу да. Анан ушуну билгенде аябай эле кыйналды. Негизи сиз китебиңизде жазып атасыз, ушул трагедияга ылайыктуу же кандай, КПССка Чыңгыз Төрөкулович өз ыктыяры менен кирген жок, мынтип көп каалоосу болгон жок деп. КПССке киргендеби? Ооба. Эми ал кезде партияга кирбесең, өспөйсүң, эч жерге жумушка албайт. Мен өзүм студент кезде бир күнү неме чакырды мени, зав кафедра, сизди партияга сунуш кылалы деп. Ал кезде ошо рабочий класс, анан ошо студенттердин арасынан, жаштардын арасынан партияга сунуш кылалы деп атышкан да. Анан мен айттым: «Мен кирбейм партияга», — дедим. Анан эртеси радиотехника кафедрасынын башчысы чакырып алып урушту: «Эмне үчүн макул болгон жоксуң?» Канчалык партияга, орусча айтты да, порядочный, честный кишилер өтсө, ошончолук партиянын немеси көтөрүлөт. Мына эми сенин ордуңа жулунган бир кыз кирди ал жерге. Эми ошондо партиянын немеси, баягы жулунгандар, чоң кызматка барам дегендер сөзсүз партияга өтүш керек эле. Анан эми Чыңгыз болсо баягы немеге барды, высший литературный курска барды. Анан кийин аны бүткөндөн кийин аны «Правда» газетасына корреспондент кылып жиберишет. Анан ошондо партияда жок экен, срочно партияга алгыла деп жиберет да. Анан партияга өтүш үчүн адегенде кандидат болосуң. Бир жылбы, 2 жылбы кандидат болуп, өзүңдү жакшы көрсөтсөң, анан партияга өтөсүң. Анан ошентип кандидат кылып Чыңгызды жиберип неметип атышат да. Анан ошол кандидат болуп неметкенде ага тапшырма беришет: мынабу жашап аткан үйүңөр 141-үй, Московский, жалаң жазуучу, акындар жашаган үй, ушул үйгө домком болосуң деп, общественный жумуш. Анан таң каларлык, мен апамдын архивинен бир кагаз таптым. Неме, ошо. Домоуправленияда иштеген бир орус киши, азыр фамилиясын унутуп атам. Ну, видимо, ошо домкомдордун чоңу го, домкому Айтматову приказ: за такое то число провести газ, газовый, ну, в общем, газ өткөрүш керек экен да. А эми ал кезде газовый трубалар жок, а баллондорду алып келет, ал подвалга коюлат дагы, подвалдан анан трубалар менен квартираларга өткөрүлөт. Ошону аткарасың деп, анан фамилиясын жазып коет. Анан ошону апам, эми мен кантип, бир жагынан уже корреспондент болуп калдым, тияк бияка немеге барышым керек, командировкага барышым керек, эми кантип домком болом дегенде, апам айтат: «Бара бер, мен бүтүрөм мунун баарын», — деп. Анан апам ошо домкомго барып, домоуправленияга барып, жанагынын баарын уюштуруп, подвалга алып келип, иши кылып, ал жерге суу, анан топурак, кум, бирдемелерди алып келиш керек экен. Кокусунан неме болсо, өрттөнүп кетсе, ошо менен өчүрө турган средство болуш керек да. Анан ошолордун баарын уюштуруп, үйгө газ. Анан ошол кагаз апамдын архивинде калыптыр. Апам анын ордуна жанагынтип иштеп, анан ал киши эптеп партияга өткөн. Партияга өтүп, антпесе кызмат беришпейт. Өсүш жок. Өсүш жок. Анан албетте, баягы, ким билет эми, мүмкүн, ал кезде идеология укмуш да, может, ишенген чыгар. Мисалы үчүн, мен өзүм Сталин өлгөндө ыйлагам: эми кантип жашайбыз, Сталин жок деп. Ошондой болчу да. Ошондой кылып тарбиялаган да бизди. Ал кишини дагы ошондой кылып тарбиялаган кылыш керек, болуш керек. Партия деген бүт баарынан өйдө, баарынан неме, важный деп. Бирок таң калтырган нерсе, өзүнүн чыгармачылыгында Чыңгыз Айтматов явный антисоветчина деп коебузбу, иши кылып, совет доорундагы болгон ыплас нерселердин баарын явно көрсөтөт. Ачып. Баягы эле сиз айткан «Буранный полустанок», мисалы үчүн, «Прощай, Гүлсары». Эми «Прощай, Гүлсары» деген бул бир кишинин чоң трагедиясы, какой то бир чиновниктердин айынан. Киши атынан да айрылды, аялынан да айрылды, негизи өзүнүн комсомольский, коммунистический ишинен да айрылды. Ошондой антисоветтик бүт Абдан идеяларды таң. Каждый, ооба, таң калыштуу да. Бир четинен, биринчи мугалимди окусаң, чын эле совет бийлигин колдогон бир чыгарма. Ишенген. Мисалы үчүн, «Бетме бетти» окусаң, кандайдыр бир дезертирлер болгон, ушундай кез болгон деген ачуу чындыкты жазып чыккан. Ошол чыгармачылыкты кантип өткөрүп атышты цензурадан, мен таң калып атам. Ошо жанагы биринчи мугалимди айтып атпайсыңбы, биздин аталарыбыз совет бийлигине ушунчалык ишенишкен, берилген. Ошолордун, мисалы үчүн, алардын айткан приказына, Москвадан келген немелердин баарын аткарганга мажбур болгон. Мүмкүн, кээ бир туура эмес нерселерди аткарган, бирок совет бийлигинин жардамы менен мынтип кетебиз, элдин ал акыбалын жакшыртабыз деген ой менен баарын бүтүрүшкөн. Эми мен дагы баягы күнү эмне үчүндүр Гүлсарыны кайра окуп чыктым, бир кокусунан колума тийип калып. Анан таң калып аттым, кантип ушул чыгарманы ошол кезде чыгарды деп. Ошол абдан таң калыштуу нерсе. Тем более ал убакытта ЦК идеологии, берки Москвадагы Михаил Андреевич Суслов болчу. Ал абдан мындай консервативдүү, эч кандай антисоветчинаны допускать этпеген киши болчу. Бирок ушу Айтматовдун бир жүзүндөбү, үстүндөбү кудайдын жардамы барбы, ошондой ошолор менен көрсөткөн да ошону. Таң калыштуу. Бирок андан тышкары, ошол эле «Биринчи мугалим» деген кино, Кончаловскийдин киносу чыкканда дагы, «Бетме бет» чыкканда дагы, «Жамиля» чыкканда дагы Чыңгыз Төрөкуловичке кандайдыр бир басмырлоо болгон. Ооба, болгон. Каршы чыгып неметкендер болгон. Бул жерде, Кыргызстанда айрыкча. Тим эле. Ооба. Эмне үчүн кийинки жылдары орусча жазып калды? Бул жерден баягы кыргызча чыккан немелердин баарын баса калып эле, мындай андай деп атайын жыйналыш өткөрүп жазуучулар, анан ошентип сынга алып атканда, «Новый мирге» жамилясын бергенде, анан Твардовский менен сүйлөшүп калат. Ушинтип басмырлап атышат Кыргызстанда десе, сен орусча, кыргызча жаз, анан орусчасын биринчи чыгаралы, анан кийин унчукпай калат кыргызстандыктар деп. Анан кийинки жылдары орусча жазып калды. Биринчи орусча жазып, анан Чындап эле Жамиляны кыргыз окурмандары биринчи кабыл алган жок. Кантип эле биздин кыргыз кыз тиги күйөөсүн таштап, ал болбосо согушта жүргөн күйөөсүн таштап, кандайдыр бир непонятный бир казак менен кетип калган деген ойлорун айтып жүргөн, бетме бетке дагы дезертирлерди чыгардым деп айтып жүргөн. Анан ошондон кийин катуу ооруган Чыңгыз Төрөкулович. Ооба. Өзгөчө Жамилядан кийин Катуу, катуу критикалап аябай. Критикалап, ооба, ошондо чоң чоң ушундай сындардан өткөн. Анан кайсыл убакытта Чыңгыз Айтматовду мындай эми чын эле бул чыныгы чоң жазуучу жана инсан деген ой келди, элге түшүнүк келди? Эми бул ар кайсы убакытта ар кандай болуп атты. Анан баягы орусча чыгып, орусчадан башка тилдерге которулуп, анан баягы башка өлкөлөр аябай жакшы кабыл алганда, анан айла жок, биздикилер дагы ошого кошулуп башташты да. Бирок көпкө чейин эми бул жерде КГБ да бар болчу да. Баягы бир 84-жылыбы, 85-жылыбы номер бешинчи мектепке барып калат. Барса, бир класста 55-60 бала, бир партада үчтөн бала. Ошол убакытта эле уже? Ооба, ошондо. Анан мектеп үч смена иштейт. Эми силерге эмне болду, эмне үчүн мындай десе, шаарда бир эле кыргыз мектеп бар дегенде, анан кийин ошондо анан атырылып чыгат: бул эмне кылганыңар, эмне үчүн борбор шаарыбызда бир эле мектеп деп, мындай болсо биз тилден ажырайбыз, биз нациябыздан ажырайбыз тигиби деп. Анан ошондо КГБ, эми ошондо Москвада мындай бир ой болгон экен: Советтер Союзунда жашаган баардык элди советский народ деш керек экен да, анан тили баарыныкы орусча болуш керек экен. Ошон үчүн жанагы национальный мектептерди жаап атыптыр да. Анан бул ошентип чыгып сүйлөп, анан кийин абдан муну артынан түшүп КГБ калышты. Абдан, мисалы үчүн, биздин үй бүлөнү бүт текшериптир. Аны деле билбейбиз. Анан биз баягы ак иштеген, түз иштеген киши болгондон кийин эчтеке кыла албай, анан кийин балдарыбызга өтөт. Анан менин уулум мединститутта уже бүтүп, анан неметип аткан, жаңы гана операция жасай баштаган. Анан элдин оозуна алынып, жакшы жасайт деп. Эжемдин баласы аспирантураны бүтүп, диссертациясын жактайын деп аткан, аны алып барып түрмөгө отургузуп коюшту, бир дворовой командада бир орус баланы катуу сабап коюп турсуң деп. Иши кылып, ошентип балдарыбызга өтүштү. Биздин балабыз жумушу жок калды. Министерство здравоохранения боюнча приказ чыгыптыр: бир дагы медицинский учрежденияга жумушка албагыла деп. Көчөдө калды балабыз. Биз аны түшүнбөйбүз неме экенин, урушабыз аны: сен акмаксың, сен минтип койдуң, антип койдуң деп. Анан айласы кетип, Америкага кетип калды. Андан катуу стресс болду. Бул жерден дагы Америкага барганда дагы сразу эчтеке болбойт да, катуу стресс болуп, сахарный диабет болуп, ооруп. Урмат агабыз. Урмат 5 жыл агабыз тууралуу. 5 жыл төшөктө жатып, ошо каза болду. Эми быйыл мына октябрдын 12синде ашын бергени жатабыз. Урмат агаңыздын баласынан биз маек алганбыз. Ал дагы медик болуп, врач болуп, жаңылбасам, Филадельфияда турушат. Ооба, ошол жакта. Ошол ошондой болуп калды. Ал ошо кыргыз тилин неметем деп, биздин үй бүлөгө аябай катуу неме болду да. Анан менин жолдошум врач болчу дагы, анан педиатрический факультетте декан болчу. А мединститутта бешинчи курска келгенде балдарды бөлүштүрөт: сен хирург болосуң, терапевт болосуң, лор болосуң деп. Анан бешинчи курска жеткенде бир жакшы окуп жүргөн балдар бар эле дейт, кыргыз балдар. Бүт баарын детский хирургияга жазып койдум дейт. Анан орус балдар менен еврей балдар суранса, орун жок деп койдум дейт. Анан кийин алар жаловаться этип, зав кафедрага барышат. Анан зав кафедрага доценттерди чакырып алып: «Сен эмне үчүн орус балдарды албайсың, эмне үчүн сен кыргыздарды эле алдың?» — дейт. Анан мен айттым дейт: «Ушунча жылдан бери ушунча адис даярдап жүрөбүз, силер ушуларды алып, алар окуун бүтөрү менен Сибирге, түндүккө, зарплата көп жерге кетип калышат, а биздин тоолуу айылдарда детский хирургдар жок. Балдарды бияка жеткизиш үчүн кээде балдар жолдон каза болуп калып атышат. Эмне кереги бар бизге мындай мединституттун, өзүбүзгө адис даярдабасак?» — деп аларды жеңип кетет. Анан КГБ буларга үстүнөн арыз жазгыла десе, анан алар жазыптыр, орустарды жаман көрөт деп. Бир күнү Чыңгыз Төрөкулов звонить этет: «Эсенбек, эшикке чыкчы, сүйлөшө турган сөз бар», — деп. Анан ал айтты: «Мындай сүйлөшчү эмес эле, эмне болуп калды, билбейм», — деп чыкты. Анан экөө проспект Мир менен, тиги аллея менен жөө басып, машинеге отургандан да коркот, сүйлөшкөнү угулат деп. «Сен эмне орустарды жаман көрүп жүрөсүң?» «Жаман деле көргөн жокмун, үстүңөн арыз түшүптүр ушинтип КГБга», — десе, анан түшүндүрүп айтат жанагыны. Анан «Жакшы, ушу өзүбүздө мединститут туруп, анан өзүбүзгө адис даярдасак», — десе, анан Чыңгыз Төрөкулович айтат: «Сеники туура, биздин элге даярдаш керек, бирок кээде орустардан бирдекини кошуп кой, анан кээ бир жерде орустарды мактап кой, кээ бир жерде ой, орустар болбосо биз кантмекпиз деп калчы, күлүп эле калчубуз, бул эмнеси?» — деп. Анан ошентип неме болгон, КГБга ушинтип арыз түшүп, ушинтип биздин үй бүлөнү абдан кыйнаган да. Демек, ар бир саясаттын, ар бир мындай жетекчинин астында бир куугунтулар болгон турбайбы, э? Ооба. Хрущев, Брежнев, Горбачев, ар бир жагында. И Горбачевдун учурунда Подмосковьеде бир неме бар, жазуучулар барып жаза, эс алып жаза турган айыл да биздикиче. Анан ошого барып бир чыгармасын жазып жүргөн экен. Анан эртең менен столовойго чыгып, тамак ичейин деп отурса, КГБнын чоңу да келип отурган экен. Крючков. И Крючков келип отурган экен. Бирөө жанына барып, Чыңгыздын жанына: «Крючков сага келди, алып кетет бүгүн», — деп ошентет. Анан мындай карап эле калат. Анан Крючков Горбачевго телефон чалыптыр: «Айтматовду алганы келдик, бул жердебиз», — десе, неме айтыптыр: «Айтматовду алсаңар, бүт дүйнөгө уят болосуңар, тим эле койгула», — деп. Ошентип камалбай калыптыр. А эмне себептен алып кетебиз деп атышат? Иә. Эмне себептен алып кетебиз деп атышат, камайбыз? Ошо тилге каршы бир жагы, анан ар кандай немелерди ойлоп чыгарышат да, ошо тилди неме кылсын, жанагы идеяны, советский народ деп, анан орус тил болуш керек, элдин баары орусча сүйлөш керек деген идеяны колдотуш үчүн ошентип атышпайбы. Ал болсо: «Жок, кыргыз тил болуш керек бизде», — деп. Туруп алды. Туруп алды. Анан тил үчүн күрөш катуу башталды. Ушу мен бир кайсы жылы бир баягы женский уюмдарда иштеп жүргөндө Украинага барып калдым. Ошол жерден бирөө жарым угуп калыптыр менин келгенимди. Анан: «Ой, биз ушу Айтматовдун тил боюнча чыгып сүйлөгөнүн колдоп, ушул жерде неме болдук, анан сизге келдик эле, сүйлөшөлү», — деп. Эме, интервью алышкан. То есть башка республикаларда да ошондой проблемалар болгон. Ооба, баардыгында окшош проблема болчу да бизге караганда. Анан дагы бир мындай ой бар: ушул Аскар Акаевичти Чыңгыз Төрөкулович Кыргызстанга президент келип койгон деп. Ал мындай болгон: жанагы биздин Жумагулов, Масалиев, анан дагы бир топ министрлер. Аманбаев. Неме кылышат, конкурс, тиги шайлоого өздөрүнүн кандидатурасын беришет. Анан эч ким өтпөй калат. Верховный Советке председатель кылып, жок, Верховный Советте. Президент кылып шайланган, 90-жылы, ооба. Анан эч кимиси өтпөй калат. Анан ушул неме, жана мен айттым го, аксакалыбыз бар эле, Тургунбек Субанбердиев деген, ошол мага телефон чалды: «Срочно Чыңгыздын телефонун бер», — деди. «Эмне болуп кетти?» — десем, «Бияка президенттикке чакырабыз», — деди. Анан телефонду бердим уялганыман. Анан бирок өзүм звонить эттим Чыңгыздын өзүнө: «Ушундай деп атышат, макул болбо, президент болуш кыйын, бул жерден эми неме түштү да, эми өзү ишенчээк, бала кыял, тегерегине бир Саясатчы эмес. Жарабайт болчу президент болгонго. Айтматовду президент кылып алып келебиз деген дегендерби. Сунуш болду, э? Анан мен өзүнө айтсам, өзү айтты: «Мен өзүм деле макул болбойм», — деди. Бул бир жагы. Кийин дагы немеден уктум, жазуучу Казат Акматов. Казат Акматов айтты: «Биз телефон чалып, келиңиз, өткөрөбүз дедик», — деп. Анан ошондо айтыптыр: «Кой, мен жарабайм». «Анан кимди дейсиз?» — десе, анан айтат: «Ушул жерде Жогорку Кеңеште аябай жакшы сүйлөгөн бир жигит жүрөт, Акаев деген, ошону карап көрбөйсүңөрбү», — дептир. Анан койгула, мынткиле, анткиле дебейт. Эгер ал ушунчалык ошону койгусу келсе, кошо келет эле, бул жерге чыгып сүйлөйт эле. Ал жөн эле Казатка айтыптыр, анан Тургунбек Субанбердиевичке да айтыптыр: «Ошо баланы карап көрбөйсүңөрбү?» — деп. Анан булар сразу эле «Айтматов айтты» деп эле неметиптир. Эми Акаев жакшы окумуштуу, жакшы, мен ойлойм, мындай адамдык сапаттары жакшы деп. Анан эми шарт ошондой болуп калды ошол кезде. Бирок кандайдыр дагы бир ойлор бар: ушул Акаев менен дагы бир убакытта мындай көз карашы келишпей калды. Ооба, болгон. Эмне себептен? Акаев кандайдыр бир, по-моему, немени, Нобель сыйлыгына өзүн көрсөтөйүн деди окшойт. Анан ошондон Чыңгыз Төрөкулович немеде, ну, сыягы аны дагы Нобель сыйлыгына дегендер болгон го. Анан ошондо кичине неметип жүрдү. Кызганып жүрдү. И ошого мен болом дегендей кылып. Эми мен так билбейм муну. Кийин мындай болду да: чынында Нобель сыйлыгын беришиптир. Кечинде бирөө, ошо комитеттен бирөө звонить этип: «Бүгүн сизге Нобель сыйлыгын ыйгардык», — деп. Чыңгыз Төрөкуловичке. Чыңгыз Төрөкуловичке айтат. Анан эртеси эртең менен кайра звонить этип айтат: «Кечирип коюңуз, сизге бербей, Горбачевко берип койду, Советтер Союзунан эки кишиге бербейбиз», — деп. Горбачев баягы стена, эки Германиянын ортосундагы стенка. Берлинский стена. Ошону менен неме. А Акаев жөнүндө билбейм, ушул бир укканым бар да. Бул Акаев эми, бул чоң окумуштуу да, мунун немелерин, баягы илимий жетишкендиктерине ушу неме, кандидатура болгон окшойт, билбейм анысын. Дагы Чыңгыз Төрөкуловичтин дагы бир трагедиясы бул 2005-жылдагы революция болду. Анткени ушундай төңкөрүш кереги жок, туура эмес болду деген сөзүн айтып койгондон кийин Курманбек Бакиев буга мындай абдан. Көз карашы жаман болуп калды да. Анан элчиликтен алгандан кийин мындай абдан бат күйүп кетти деген. Бенилюкс менен Франциянын элчилигинен алып койду да Бакиев. Жок, албайбыз, албайбыз деп эле бир интрига кылып туруп алдырып. Жайында берги келип, анан айткан экен: «Мен эми жаш курагым келип калды, менин ордума жаштарды койгула, мен пенсияга чыгайын», — десе, «Ой, жок, сиздин аркаңыз менен мындай тигиндейге жетишип атабыз, иштей бериңиз», — дейт. Бакиев айтат. Бакиев. Анан барып иштейт. Ысык Көлдө губернатор болуп иштеген бир киши, мен фамилиясын унутуп калдым, барат дагы: «Сиздин ордуңузга мени жиберди», — дейт. Анан андай болсо мейли, эртең менен мен кабинетти бошотоюн деп кетет. Анан эртең менен келсе, кабинеттеги кагаздарын, китептерин чыгарып, бирөөнүн подоконникке, бирөөнүн эшиктин жанына бир жерге коюп, бошотуп коюшуптур. Анан ошондо неметиптир: «Эмне, мен келип өзүм алат элем го менин буюмдарымды мынтпей», — деп кетет. Анан эми ал киши көп жыл иштеди да. Анан посолдордун өздөрүнүн коому болот. Анан көп жыл иштеген ал киши неме болот экен, председатель ошол коомго. Анан кийин кете турган болсо, коштошуп кетиш керек. Аны Кыргызстандын немеси, посольствосу уюштуруш керек эле. Анан аны уюштурушпайт, Казакстандын посольствосу уюштурат ошо узатуу. Башка өлкөнүн немелери, өкүлдөрү, посолдору келип коштошот, ошондой бир кадрлары бар. Анан жанагы неменин баарын казактар уюштурат. Ошону менен ичинен таарынган го, бирок айткан жок, бир дагы жерден мындай андай деп айткан жок. Мен жеңеден угуп калдым, казактар уюштурду деп. Ошону менен кете берет. Келип, анан бериге баягы унчукпайт, айтпайт тиги бу деп. Бирок анда мындай Казакстан жакын эмеспи, ошо Казакстанга эле жашайынчы деп, Назарбаевка кайрылып, квартира, тиги буларды неметип калат. Анан ошондон анан Казакстанга барып, ошол маселелерди чечип, дагы кандайдыр встречалар болуп, ошентип, анан баягы Казанга барыш керек экен да. Москвага барып, Казандан Москвага барам деп мага телефон чалды: «Мен азыр Москвага кетип атам, андан Казанга барам, анан ошо киного тартып атышат, анда таштап кете албай жатам. Мен мынабу Фрунзеде кайсы бир китеп, ой, мектептин директоруна келем деп койдум эле, деп коюп турмун», — дейт. «Билбей калдым эмне үчүн. Анан мен бул жерди таштап кете албай жатам. Анан эми ошол немеге, мектепке менин ордума сен барып койчу, окуучулар күтөт, уялып атам тиги мектептин директорунан», — деп. Анан: «Ой, макул, барайын», — неметсем, анан бир 2-3 күндөн кийин эле телефон чалып калышты: «Казанга келип, эс учун жоготуп, катуу болуп калды», — деп. Как раз ошо мектепке бара турган күн болчу. Анан кой, обещать эттим эле деп, мектепке бардым, окуучуларга бирдеке деп сүйлөдүм да, кетип калдым. Анан телефондон эле эмне болот деп эле, анан Германияга алып кетти, минтип атат, антип атат, анан эле Германиядан жанагындай болду деди. Ошол менен кетип калды киши. Осмон Акын Ибраимовдун дагы бир сөзү бар: Чыңгыз Төрөкуловичти достойно көмө алган жок. Эч ким келген жок, ооба. Эч ким келген жок, жанагындай чоң неме болгон жок деп өзүнүн бир ойлорун айтты да. Бирок эл аябай көп келди, жөнөкөй эл, площадь толуп кетти. Жана немеден, филармониядан чыгарышты да. Билбейм, аны андайды ойлобоптурмун, бирок жөнөкөй эл көп келди, площадьта толтура болушту. Анан эми Ата бейитке коюлат дегени, мен ойлочумун да, Ата бейитке эч ким коюлбайт, дайыма ушул бойдон калат деп. Анан эле Ата бейитке койгула деп айтып кеткен имиш деп пресс-релиз чыгып атат. Анан мен звонить эттим: эч качан антип айткан эмес, каяктан ойлоп чыгарып атасыңар? Эми жазылып калды, болду да эми. Өзү айтты? Өзү айтты, өзү. Бул мына Байтектин дагы тоолорунда мүрзөлөр бар, ошол жерге бирөөдү көмгөндө барган экен. Анан: «Ой, бул жердин жели, шамалы сонун экен, аябай жакшы жер экен, мен өлсөм, ушундай жерге эле койгулачы, тияк бияка алып барбай», — деп айткан экен. Бирок Ата бейитти айткан эмес. Анан Ата бейитке Бакиевдер өздөрү эле неме кылып чыгарып алып барып коюшту. Эми бир жагынан атасынын жанына жатканы жакшы болду, ким билет. Ооба, эми сиз ушундай абдан узак өмүр жашадыңыз, абдан көп тарыхка күбө болдуңуз деп айтсам болот. Ооба. Ошол жөнүндө канча китеп жаздыңыз? Ой, билбейм, бир төрт беш китеп го. Ошол төрт беш китеп жаздыңыз, бирок мындай тираждары көп эмес болуп жатат окшойт. Ооба, аны чыгарганга менде мүмкүнчүлүк жок материалдык, мен пенсионермин. Кийинки кезде, азыр баары кымбаттап кетпедиби, кийинки кезде мен поликлиникага барып келиш үчүн таксиге 1000 сом төлөшүм керек. Антип 1000 сомдон төлөп отурсам, эки, үч, төрт, 5 күн барып келгенде эле пенсиям түгөнөт. Мен ойлойм, сиздин китебиңиз көбүрөөк тираждар менен чыгып, Ооба, материалдык элдер билиш жактан. керек да, ооба. Азыр гонорар беришпейт, анан неме үчүн, чыгарыш үчүн өзүң акча төлөшүң керек, ага мүмкүнчүлүгүм жок. Анан кээде кээ бир немелер чыгып калат, колунда бар кишилер. Мисалы үчүн, мына акыркы жолу Салымбеков экөөбүз жолугуп калдык. Баса ушу Россия менин жана «Тарыхтын актай барактары» деген китебиме момундай сыйлык бериптир, «Золотое перо Руси» деп. Баягы күнү ошону мага тапшырышты. Золотосу аз эле экен, азыр согуш болуп кыйналып атабыз, золото менен кичине эле боеп койдук деп, анан ушуну беришти. Анан ошол немеге чыгыптыр, телефонго ушинтип бир топ чыгармалар ушул немеге ээ болуп, анан ошонун ичине менин китебим да кирип калыптыр. Анан кийин Салымбеков экөөбүз бир жерден жолугуп калдык. Анан ал айтты: «Эже, китебиңиз ушундай сыйлыкка ээ болуптур». Ой, мен да окудум, ал эмне болгон сыйлык экенин да билбейм да. Анан: «Эже, мен төлөп берейин бир немесин», — деди да, ал киши ошо неме кылып, 1000 китеп чыгарып берди, 1000 китептин эмесин. Ушундай случайлар болсо, китеп чыгып калат, болбосо сурагандар көп, кайдан алабыз, магазинде да жок, китепканада да жок. Мен чындап түнү бою ушул «Белые страницы истории» дегенди окуп чыктым. Чын эле ушул демөөрчүлөр табылып, ушундай китептер көбүрөөк биздин элибизге тараса, мен ойлойм, мындай агартууга, тажрыйбага бир сабак катары колдонулса болот деп ойлойм. Абдан жакшы китептер, ушул демөөрчүлөр. Рахмат, рахмат. Үмүттөмүн, ушундай демөөрчүлөр табылат деп. Анан ушул азыр 88 жашка толдуңуз, э? 89ка толоюн деп атам. 89ка толоюн деп калдыңыз, китеп жазып атасыз. Мына биздин маек бир 3 сааттай болуп калды окшойт. Ушундай жакшы формада кантип кармап атасыз өзүңүздү? Билбейм, анысын деле ойлогон жокмун. Кичине ден соолуктан кыйналып атам, бел ооруп, баса албай. Анан азыр компьютерге деле, мурун компьютерге отурчумун да, азыр компьютерге деле көп отурбайм. Эптеп ошо жаш курагым жакшы эле неме кылып атат, тоскоолдук болуп атат. Китептерди дагы эле жазып атасызбы? Дагы пландар барбы китеп жазганга? Эми пландар деле жок. Ишмердигимди жазуучу катары көрсөтөйүн деген деле киши эмесмин. Мен үчүн бул жанагы Чоң таштагы трагедия. Аталарды ошентип кордоп, көмүп салганы мага ушунчалык катуу таасир этти. Ыйладым үйдө жалгыз отуруп. Эмне үчүн мындай несправедливость? Адилетсиздик. Деп абдан ошо кыйналдым да. Анан ошондо кой, мен билгендеримди жазып коеюнчу деп, общий тетрадка, лекция окуйм да немеден, физикадан. Анан ошол мен өзүм орус мектебин бүтүргөм, анан Кыргыз кыз келиндер педагогикалык институтун бүтүргөм, бирок көбүнчө орусча сүйлөчүбүз да. Анан лекцияны кыргызча окуш керек дегенден кийин, анан мен баягы тилимди байытайын деп, анан кийин «Кыргыз маданияты» деген гезит болор эле, ошонун ар бир номерин башынан аягына чейин үн чыгарып окучумун. Тиги неметип калайын, тилди жакшы билип калайын, кандайдыр терминдерди билиш керек. Анан ошо физикадан лекцияларды общий дептерге жазам кыргызча, эртеси барып лекцияны окуп келем. Анан ошондой общий дептерим бар эле. Бул эми август айы, 91-жыл. Анан отуруп, анан баягы эсиме түшкөндөрдү жаза баштадым жөн эле общий дептерге, бала чакама, өзүмдүн бала чакама деп. Анан баягы Топчугүл Шайдуллаева деген жазуучу аял бар, экөөбүз бир жерге командировкага чогуу барып, анан сөздөн сөз чыгып, неметип калды эле. «Эже, мага бериңизчи», — деди. Анан бердим. Анан окуп алып айтты: «Эже, бул китеп кылып чыгарыш керек болуп калыптыр, жарап калыптыр», — деди. Ошону менен китеп чыгып калды. Мен оюмда да болгон эмес микен жазуучу болом дегендей, мындай деген. Анан кийин дагы бир 80ге чыкканда «Өмүр белеси» деген китеп жазылды. Ага жанагы менин эскерүүлөрүм, баягы иштеп жүргөндө аялдар жөнүндөгү макалаларым, интервьюларым, ошолорду орусча, кыргызча болуп чыгарып койдум. Вот. Анан кийин «Актай барактарда» жазганда, адегенде жөн эле баягы балалыгы кандай, үй бүлөдө кандай, тиги бу, анан кандай кызматтарда иштеген деп эле жаздым да. Кичинекей, жука китеп болду. Мындай угам да, немелер, чоңдор Төрөкул жөнүндө сөз кылганда, биздин мамлекеттин эгемендүүлүгүн түптөгөнгө салымын киргизген кишилердин бири, Чыңгыз Айтматовдун атасы деп коюшат да. Анан ал эмне жасаган, эмнеси менен? Анан мен архивди чукуп, анан окуп кирдим. Баягы министр болгон кези, обком секретары болгон кези деп. Анан жанагы орусчасы «Мой отец как государственный деятель», кыргызчасы «Атам жөнүндө эскерүү» деген китепти жаздым. Анан Асан экөөбүз Чыңгыздын үй бүлөдө жолукканда сүйлөшкөн сөздөрү, ойлору жөнүндө эч жерде жок да. Анан «Человек жив, пока о нем помнят люди» деген кичинекей китепче жаздык. Аны өкмөт чыгарып берди, кичинекей, жука китеп. Ошондой немелер. Эми тарыхтын ак баракчасында жалаң эле Төрөкул Айтматов жөнүндө эмес, жука китеп эмес, мен аны карап көрдүм. Бул жакта өзүңүздүн ууруңуздун тарыхын жазгансыз. Те Кытайдан баштап, Кытай, түлкү деп, шекерге чейин жазып чыккансыз. Айтматтын бутагы, Хамзанын бутагы деп, бул деген чоң мындай бир тарыхый изилдөө. Ал кийинки китепке, кийинки чыгарылышына коштум. Ошол чыгарылышын окудум мен, ошон үчүн мындай скромничать этип атасыз. Бул жактан чоң тарыхый китеп деп ойлойм. Анан мына аялдардын укугун коргоп келе жатканыңызга канчадыр бир 10 жылдардан бери ошого убактыңызды, күчүңүздү бөлүп бердиңиз. Азыркы биздин 20 жыл болуп калды. 20 жыл болуп калды, ооба. 10 жыл деп атпайбы, ондо. Ооба, 96-жылы. Анан азыркы убакытта ушул аялга карата болгон зордук зомбулук абдан чоң көйгөй болуп атат. Эгерде уксаңыз, мына канча күн мурда эле 17-жаштагы Айсулууну өлтүрүп, зөөкүр өлтүрүп, зордуктап, анан ушул бир чоң көйгөй болуп атат. Кыскасы, ушул көйгөй менен кантип күрөшүш керек, анан ушул биздин коомдун көз карашын кантип мындай өзгөртүш керек деп ойлойсуз? Эмне эле болуп атабыз биз? Өзү адамзаттын өнүгүү жолунда аял менен эркектин функциялары, аткарыла турган функциялары ар түрдүү болуп атпайбы. Мисалы үчүн, эркек ата болот, анан бир жака иштеп, каражаттап, үй бүлөсүн багат. Аял мунуку энелик функциясы өтө оор да. Биринчиден, боюна бүтөт, 9 ай бойго көтөрөт, анан төрөйт. Төрөт дагы, өзүнчө бир оюнчук эмес. Канчалаган аялдар төрөттөн көз жумуп атат. Ошон үчүн төрөт дагы, абдан буга даярдык керек, буга чыдамдык керек, муну караш керек. Анан баягы төрөлгөн баланы эмизип, бапестеп багат. Ушул үч неме баягы эркектин функциясынан айырмаланат. Аялдар ошондой абдан ошол баланы жакшы тарбияласа, жакшы ден соолук берсе, жакшы көз карашта бакса, ошончолук мамлекетке жакшы, ошончолук коомго жакшы. Бул мамлекеттик иш чынында. Өзгөчө салымы бар экен да аял зат. Ооба. Мамлекеттик. Ооба, ошону мындай экиге бөлүшөт да. Биологиялык ролу бар эркек менен аялдын: эркек ата болот, аял эне болот. Анан социалдык ролу бар. Социалдык роль: эркек ошо алыска чыгып иштеп, каражаттап келип, үй бүлөсүн багат. Аял киши болсо жанагы балдарды өстүрүп, чоңойтуп, коомго туруктуу, жакшынакай адам кылып берет. Анан ошон үчүн ушул нерсе көңүлгө алынбайт да. Совет мезгилинде аял менен эркектин немеси, укуктары бирдей болду, тең укуктуу деп абдан чоң жетишкендик болду. Бирок көрсө, аялдын жанагы биологиялык функциясы оор болуп, ошон үчүн аялдарга кичине артыкчылык бериш керек. Мисалы үчүн, айталы, ошол эле Кыргыз кыз келиндер педагогикалык институту. Кыздар, келиндер окуган эмес. Бир жагынан энелик, экинчи жагынан ошол коомдук көз караш. Совет бийлиги Кыргызстанда жанагынтип атайын институт ачып, бир жагынан мугалимдердин санын көбөйтүп, экинчи жагынан кыз келиндердин билим деңгээлин көтөрүш үчүн жанагы институтту ачышат. Артыкчылык карачы: үч маал ысык тамак, стипендия, анан жакшынакай жерден жатакана, аларды тарбиялаган немелер. Анан мугалимдерди дагы тандап алчу да, ушул кыздарга туура мамиле жасай турган мугалимдерди. Анан мына ушул артыкчылыкты берип коюп, анан теңчиликке жетти. Аялдардын, жогорку билими бар аялдардын саны жогорку билими бар эркектердин санына барабар болуп калды. Мына эми андан ары өнүгө беришет. Мына ушуга окшогон артыкчылыкты бериш керек да. Бир келин келди эле мага, политех институтунда окуп жүрөм дейт, эң жакшы окуп, отличницамын дейт. Анан бир жигит окуучу эле дейт, дайыма эки алып, анан кайра пересдавать этип, ошентип окуган бир жигит бар эле дейт. Анан кийин институт бүткөндө мен турмушка чыгып кеттим дейт, катарынан эки бала төрөдүм дейт, аларды чоңойтуп, бала бакчага бердим дейт. Анан институт бүткөндө буларды направление берет да, баланча жерге иштейсиң, түкүнчө жерге иштейсиң деп. Анан ошол направление менен бардым дейт. Барсам, мен гана эмес, жана жигит дагы ошол жерге направление алган дейт. Ал мен эки баланы тарбиялап жүргөн кезде ал Японияга курска барып келиптир, бул жерден бир повышение квалификации дегенден өтүптүр, анан дагы бирдеме, ушундай болуп өсүптүр баардык жагынан. Анан экөөбүз бир орунга конкурент болуп калдык дейт. Анан сен эч жерге окубаптырсың деп, тиги баланы өткөрүп жиберишти дейт. Мен калып калдым дейт. А мен ушундай жакшы окуучумун дейт. Эми бул ошо турмуш. Ал жана эки баланы чоңойтом деп, жанагындай курстардан, немеден өтө албай калган. Другое дело, эгер мамлекет мынау ушундай инженер экен, балалуу болуп атыптыр, ушуга бир курс ачсак, окутуп, билимин унутуп калды да эми билимин. Анан күн сайын неме өсөт, илим, билим. Анан ошого окутуп, билим деңгээлин кичине көтөрүш керек. Ага биздин мамлекет андай барбайт. Даяр эмес. Анан ошон үчүн биз ошого күрөшкөнбүз. Ошо аялдардын мынабу биологиялык функцияларын эске алып, аларга артыкчылык бериш керек деп. Анан ошон үчүн жанагы компьютерный курска жалаң аялдарды окуттук да. Силер эч болбосо секретарь болуп иштеш үчүн азыр компьютерди билиш керек. А зордук зомбулук эмнеге өсүп атат? Эми зордук зомбулук бул эми илгертен келаткан нерсе. Мен өзүм баягы кыз келиндер педагогикалык институтунда окуп жүргөндө, иштеп жүргөндө ушундай бир нерселер болуп калчу эле. Ошо кыздар күйөөгө чыгып, анан ошолордун күйөөлөрү окутпай коюп, баягы зордук зомбулук көрсөтүп, ар кандай учурлар болгон да. Рахат Ачылова деген бир профессор аял ректор эле. Анан экөөбүз сүйлөштүк эле: муну канткенде неме кылабыз, токтотобуз деп. Анан мен айтар элем: үй бүлөдө эркек баланы дагы, кыз баланы дагы өстүргөндө, тарбиялаганда кыздарга айтабыз да: сен кызсың, сен мындай болушуң керек, тигиндей болушуң керек. Эркек балага да айтыш керек: сен кыздарды сыйлашың керек, сен чоң энеңди сыйлашың керек, тиги бу алар мындай, андай деп. Сиздин оюңузча, тарбиядан да бар э? Ошо тарбия го. Берген тарбиядан. Баланы дагы, кызды дагы тарбиялаганда ушул нерсени эске алыш керек. Ал адам, ал анага сен күчтүүрөөксүң, сен ага неме бергениң, зордук зомбулук кылганың туура эмес деп. Бир жагы. Экинчи жагы, кийинки мезгилде бул таптакыр немеге, боштондукка чыккан тема болуп калды. Мына жаш кыздарды зордуктагандар көбөйүп атат. Эми бул бирок илгери деле кыргыздын үй бүлөлөрүндө ушундай тарбия болгон болуш керек деп ойлойм. Болуш керек, анткени ошо эркек балдарды кандайдыр багыт бериш керек. Уят болот ушундай ишке барган деп. Анан эгер унчукпай койсо, конечно, бара берет жанагындай. Ал дагы эркек баланын кандайдыр бир өзүнүн неме, жаш курагына жеткенде суягы немеси, баягы ички развитиеси толгонуп, аябай күчөп кеткенде, анан тияк биякты карабай калат окшойт. Анан ошол кезде же мурунураак ошо кулагына куюп туруш керек деп ойлойм да мен. Анан аны эч ким колдобойт. Рахмат. Дагы бир суроом калып кетиптир. Жанагы персонаждар жөнүндө айтып атпадык беле? Персонаждар жөнүндө, «Свидание с сыном» деген аңгеме бар эмес беле? Ошонун прототипин да жазып кетипсиз. Жанагы атасы бир кезде фронтто каза болуп калган баласынын мектебине барам деген. Ооба. Ошол кандай? Ал мындай болгон. Мен бойго жетип, анан жана күйөөм Эсенбек экөөбүз кыз жигит болуп сүйлөшүп жүрөбүз. Анан бир күнү эле, эми ал кез согуштан кийинки жылдар, оор жылдар, куда түшүү, сөйкө салуу, кыз узатуу дегенде вообще көңүл мындай мүмкүнчүлүк жок. Анткени согуштан кийинки жылдар абдан оор жылдар, эч кимде эч кандай байлык жок. Бирок кыз жигиттер бойго жеткенден кийин алар үйлөнүш керек. Анан баягы. Ошол кезде ала качуу деген пайда болду. Эми мурун деле ала качуу болсо керек, ал эми редко. А бул жерде ала качуу мындай болуп калды: кыз менен жигит сүйлөшөт, анан «Бүгүн мен сени ала качам» дегенде, ал өзүнүн кийимдерин, бирдекелерин баарын чемоданга салып, кичинекей чемоданга салып чыгат да, анын макулдугу менен алып кетет. Бирок ата энесине «ала качты» дейт. Анан кичинекей баягы Формалдуу турбайбы, э? Иә, формалдуу, эми айла жоктон болгон иш да, каким то образом надо было. Анан биздики да ошондой болуп калды. Эсенбек алтынчы курста окуп жүрөт. Атасы 4 жыл согушта биринчи күндөн акыркы күнүнө чейин катышып келген. Анан келгенден кийин аны колхоздун сугатчысы кылып коюшуптур. Анан баягы күн түн сууда жүрүп, ысык суук болуп, катуу ооруп калат. Катуу ооруп, төшөккө жатып калат. Аялы, ал казак аял, каза болуп калат 10 жылдан кийин. Анан жаңы жаш келинге үйлөнүп, жаш балдары көп. Анан эч мүмкүнчүлүгү жок эми неметип келгенге, кудалашып келгенге. Анан Эсенбек болсо, Касым деген досу бар эле. Бир күнү экөө мени неметип калышты. 6-ноябрь болчу анда, 7-ноябрда майрамдачубуз да. Анан апам айтты: «Эртең үйгө киши чакырабыз, сен тиги кудагыйды чакырып кел», — деди. Телефон жок ал кезде. Чыңгыздын кайненесин. Анан мен чыгып, төртүнчү троллейбуска түшүп, кудагыйга барып айтып келдим. Алар мени ээрчип алышты. «Эмне ээрчип алдыңар?» «Ала качабыз». «Ой, кой», — деп. Анан кийин кайра келем троллейбуска түшүп, ошол бойдон мени троллейбустан түшүрбөй коюшат. Улам мен түшөйүн десем эле, астыман чыгышат. Немеге, водительге айтайын десем, уялам, кыйкыргандан уялам. Эми тарбия ошо да, эч жерден, общественный жерден кыйкырып, тиги болбо деп. Анан ошону менен тиги БЧК деген остановкага жеттик. Ал жерден түштүк. Анан ошол жерде бир орус кемпирдин үйүн, комнатасын ошо алып коюптур. Анан ошол үйгө жашайбыз ошол жерде. «Ой, кой, сен окууңду бүт, мен дагы кичине неметейин, анан үйлөнөбүз», — деп десем деле болбойт. «Жок, бүгүн үйлөнөбүз». Анан Касымды Чыңгызга жибердик. Касым барып айтыптыр: «Розаны күтпөгүлө, бүгүн Эсенбек ала качып кетти». «Ой, каяка, Таласка ала качтыбы?» «Жок, ушул жерде эле». Анан ошону менен биз туруп калдык. Анан алар баягы ал акыбалды түшүнүп, үйгө келип кетип жүргүлө, эми тиги ата энеси келе албаса, эчтеке эмес деп неметишти. Анан бирок бир айдан кийин примерно ата энеси келди, кой союп алып, бир аз акча алып алып. Анан келет дагы, алар чоң атасы, чоң энеси, анан апасы, атасы, анан Төлөбай деген жездеси келет. Төлөбай жезде Алымкулдун карындашынын күйөөсү. Анан айылдан Каракыз апа менен Досал жездени чакырышты, «Розаны кичинекей кезинде бактыңар эле, мына кудалары келип атат», — деп. Анан мына Московская 141деги үйдө чоң тегерек стол. Анан кудалар отуруп, биздикилер отуруп, анан тааныша баштайт: мен баланчамын, түкүнчөмүн. Анан өзү Төлөбай жезде айтып калат: «Мен баланча кишинин баласымын, баланча деген айылдан болом», — деп десе эле, Досалы жездем тура калып эле: «Ий, сен чын эле ошондойсуңбу?» «Ооба, чын эле». «Сенин агаң барбы?» Агасынын атын да унутуп атам. «Бар болчу, бирок согуштан каза болуп калды», — дейт. «Ии, кантип эми, атаңар кантип атат?» Көрсө, ал агасы педтехникумду бүткөндө Шекердин мектебине жиберишиптир. Анан ал баланы, Төлөбайдын агасын. Анан аны эми ал кезде гостиница, тиги бу жок да, анан мүмкүнчүлүгү бар үй бүлөгө коюшат. Анан жездемдердикине, Каракыз апамдыкына жашайсың ушул жерге деп коюшат. Анан ал бала дагы. Немени, мергенчиликти жакшы көргөн, ушундай бир жакшы бала экен да. Жездем экөө аябай бирине бири мындай жагып калат. Анан кээде айылга барып келет экен. Бир жолу бир тайганын ээрчитип барыптыр. Анан жездеме аябай жагат да. Анан кийин ошентип бүткөндө согуш башталат. Анан жанагы киши, жигит Кировкага барып, военкоматка жазылып келет: «Доброволецмин, мени согушка жибергиле», — деп. Анан кайра келет. Анан жездем айтат, военкоматка айтат: «Мени согушка эртең жиберебиз дегенде, мурун, бир күн мурун айтып койгула, мен атама учурашып келейин», — дейт. Апасы өлүп калганбы ошол кезде. «Атама учурашып келейин», — дейт. Анан бирок бул согуш, сабак өтүп атса, терезени келип тыкылдатат: «Чык, поездга түшүп, согушка кетесиң», — деп. Анан атасы менен жолуга албай калат. Ошону менен согушка барып, каза болуп калат. Анан кийин жанагы Төлөбай жездеден тиги Досалы жезде сурайт: «Анан атаңар кантип атат? Аябай кайгырып кетти эле, атам менен учурашпай кеттим», — деп. Анан ал айтат: «Атабыз аябай ошону катуу кайгырды баласын. Анан ушул күнгө чейин мени ошол айылга алып баргылачы, ошо балам иштеген мектепке барайынчы, ошо балам бир жакшы кишилердин үйүндө жашайм дечү эле, ошолорго жолугайынчы, балам менен коштошкондой болуп калат элем», — деп ушул күнгө чейин жаныбызды койбойт. Бирок ал киши картайып калды, ооруп атат, эч жака алып бара албай жатабыз», — дейт да. Анан ушул идеяны эми, бул случайды эми Чыңгыз угуп атат да. Анан кийин анан булар баары тарап кетти, тиги бу биз жашап атабыз. Анан бир күнү немесинин үйүнө барып, апамды көрөм деп барып, кабинетине барып, анан «Свидание с сыном» дегенди көрүп калдым да. Ошол атасы баласы менен учурашпай калып, ошо кайгырганы, ошо ушуну иши кылып, ушул идея неме болот да. Прототип болгон. Анан Керез жеңе айтып калат да: «Сага калыңды аз төлөштү, сен эмне ушундай?» — дейт. Анан мен айтам: «Ай, жанагы «Свидание с сыном» дегендин идеясын беришпедиби, ал кандай калың?» — десем: «Ии, ушинтип мени жеңип кетесиң», — деп айтар эле. Бирок аңгемеде ал учурашып кеткен станциядан. Бул бир станциядан жетишпей калып, анан бир орус айтып калып, берки станцияда токтойт, бир 3 мүнөткө токтойт, жетишсең жетиштиң, жетишпесең жок десе, ат чаап туруп ошол жактан. Ооба, эми ал Бул эми вымысел, көркөм, ооба. Немеде. Роза Төрөкуловна, чоң рахмат сизге, чоң маекке, ооба. Аябай болду. Мен ойлойм, абдан мазмундуу, маңыздуу, мындай көп кишилерге пайдалуу. Эми карап көргүлө. Карап көрөлүк, ооба. Сизге чын ден соолук. Рахмат. Дагы сыяңыздан көбүрөөк китептер чыксын, чыккан китептер көбүрөөк тираждарга айлансын. «Кат келди» деген китеп жазганбыз Асан экөөбүз. Анан ошол «Кат келди» немеге, жанагы 100 жылдык, мамлекеттин 100 жылдыгы болду го, ошол 100 жылдыкка 100 китеп деп, ошого бирөөнө кириптир ошо «Кат келди». Анан мамлекет өзү чыгарып, мектептерге, китепканаларга таратыптыр. Так что бир китебибиз уже чыкты элдин арасына. Сонун, буюрса, ондогон китептер чыксын. Буюрса. Рахмат сизге. Силерге ийгилик каалайм. Силердин берүүлөрүңөр элге, жаштарга өзүнүн таасирин тийгизип, жакшы жакка алып барсын. Рахмат.